Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналыбыздын катталуучулары! Кандайсыздар, амансыздарбы? 6-апрель 2026-жыл, тагыраак айтканда, Чүй областы, Токмок шаарынан, туугандар. Жалпы саны 52 баш, эки тиш, төрт тиш, алты тиш койлор сатыкка чыкты, туугандар. Жакшылап карап, байкап көрүңүздөр. 13 башы козулуу дейт, калгандары бооз дейт. Мына, карап, байкап көрүңүздөр. Булардын баасыны 25 500 сомдон деп койду ээси. Соодасы бар дейт, сүйлөшөбүз дейт дагы. Мына, карап, байкап көрүңүздөр. Кимге эгер ушул койлор жакса, туура келсе, туугандар, мына, карап, байкап көрүңүздөр. Тоого же малдыкка, кыскасы, бар жогу туура келет. Бери айдап койчу мындай тияктан. 25 500 сомдон деп койду. Мына, эки тиш, төрт тиш, алты тиш койлор, мынакей. Жалпы 52 баш дейт, 13 башы козулуу болуп калды дейт, калгандары бооз. Жакса, чала бериңиздер, туугандар. Мынакей, достор, ушундай болгон койлор экен. Малдыкка өтө жакшы экен. Мына, малдыкка алабыз десеңиздер, тоого жиберебиз десеңиздер, мына, козулуулары 13 баш козусу менен, калгандары бооз экен. Ээсинин айтымына караганда, мына, эки тиш, төрт тиш, алты тиш койлор дейт. Мынакей, козулар момундай болгон, кызыл кызыл козулар. Кимге эгер ушулар жагып, туура келсе, туугандар, экранда ээсинин телефон номери болот, ээсине чалып байланышыңыздар, соодалашыңыздар. Туугандар, биздин видеобузга лайк басууну унутпаңыздар. Жалпы 52 баш дейт, бөлүп тандап сатпайм дейт. О, мышык үркүтүп атпайбы? Ой, дейт. Акырын мышык үркүткөндөн кийин койлор жакшы жакшы кара койлор да бар экен арасында. Мына, туугандар, карап, байкап көрүңүздөр. Мынакей, койлордун сын сыпаты жакшы экен. Мына, 25 500дөн койдук, бир аз соодасы бар, бир аз эле бар дейт, туугандар. Жолго кофе ичип кеткен келеби, кофе ичип кеткенге. Мына, карап, байкап көрүңүздөр. Мына, сындуу сыпаттуу койлор экен. Козуларды көрдүңүздөрбү? Мынакей. Мый, мына, көрдүңүздөрбү, туугандар? Койлор чынында жакшы койлор экен. Жакшыны жакшы деп айтабыз. Кимге жакса, туура келсе, баасын деле жөндүү кылып койду. Чалыңыздар, эртерээк шашылыңыздар. Мына, мына, 25 500 сомдон деп койду буларды. Киресиңерби? Давай, сарайга кирип атканда да бир тартып көрсөтүп берели, чтоб жакшылап көрүнсүн. Мына, туугандар, караңыздар. 13 башы козулуу дейт, калгандары бооз дейт. Эми мындай койдун баары бооз болот азыр.